Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим, баарыңыздардын кирип келген жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Кымбат кыргыз элим, жаркырап кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жаңы жыл жалаң ийгиликтердин жылы болсун, оомат алып келсин, ар бир үйгө бакыт консун. Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл келди, жаш балбан кайраттанган, шаттанган, лыжа байлап алып бутуна, узак сапар аттанган. Жалпы кыргыз элимди жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул кирип келген жаңы жылыбыз жакшылыктардын жылы болсун. Ар бир жүздө жылмаюу болсун, асманыбыз ар дайым ачык болсун, мекенибизде өнүгүү болсун, өсүү болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу замандаштар, урматтуу кыргыз элим, сүйгөн элим, ар дайым бар болуңуздар! Кирип келген жаңы жылыбыз кут болсун, жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун, эң негизгиси асманыбыз ачык болуп, жерибиз тынч болсун, албетте, ынтымак болсун. Бар болуңуздар! Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу кыргызстандыктар, ушул кирип келген жаңы жылда биз кыйынчылыктарыбызды артта калып, ар бирибиз бир гана саясатчы болом дебестен, андан көрө келгиле, супер мугалим, супер акын, супер жазуучу, супер режиссер, супер деги эле баардык башка элге керектүү кызматтардын супери болгонго аракет кылалы. Ошондо биз супер Кыргызстанды курабыз. Кирип келген жаңы жылыңар менен! Садык Шернияз. Мен элиме, журтума ынтымак каалайм, ырыскы каалайм, бейкут заман каалайм, тынччылык каалайм. Таланттар өсө берсин, кечкисин дайыма театрлар толуп турсун, жакшы жакшы кинолорду тарталы, жакшы оюндарды коелу, жаштарыбыз акылдуу болсун, элибиз бейкут заманга туш келсин, жыргалчылык болсун, эч кандай бир тоскоолдуктар, жамандыктар болбосун, өлүм аз болсун, элибиз байысын, жакшы турмушка жетсин, балдарыбыз акылдуу болсун, таланттуу болсун. Жаңы жылыңыздар менен, элим, журтум! Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Баарыңыздардын кирип келген мына 1-январь жаңы чочко жылыңыздар, доңуз жылы же доңуз жылыңыздар менен куттуктаймын. Албетте, ушул биздин доңуз жылыбызда мунун балким ушул доңуздун семирген дегендей, ошол бизге жуксун. Кыргыз элинде дайыма токчулук, токчулук, токчулук боло берсин, ушундай эле ишибиз кенен болсун. Сиздерди урматтап, биз тобу, мен Бактияр Токторов. Буй буй! Урматтуу кыргыз элим, сиздерди жаңы кирип келген 2019-жыл жаңы жылыңыздар менен Бишкек Парк соода борборунун атынан куттуктайбыз. Сиздердин үй бүлөңүздөргө бакубат жашоо жана чын ден соолук, кыргыз элибизде ар дайым тынчтык болсун. Урматтуу кыргыз элибиз, баарыбызды кирип келген жаңы жыл менен куттуктайбыз. Жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин, үйүңүздөрдө тынчтык болсун, эч качан оорубаңыздар, дайыма күлүп жүрө бериңиздер жана ошондой эле бактылуу болгула, айланайындар. Чочконун жылында чочкодой жыргап жашайлы, ай, семирели, тололу, жыргайлы. Баарыңыздарды үй бүлөңүздөргө амандык каалайбыз, бар болуңуздар. Жаңы жылыңыздар менен!